Элдер миллион деп саткан аттай эле бар да бул өзү. Ушундай экен, а. Бүгүн Тоскоол жергесинен ошол ат сатууга чыгып атат. Кудай кааласа, азыр тартып көрсөтөбүз. Жоош жакшы ат экен бул. Тоскоол, Кызыл кыштак деп койчу эле бул жерде. Өтө табият кооз. Кудай кааласа, ошо кырдан туруп тартыш керек экен да. Хоппа. Хоппа, хоппа. Ошол жакта тегиз жер бар экен. Ошол тегиз жерди тартып көрсөтөбүз, кудай кааласа. Ошол жерге коюп атты. Тегизге кошуп. Эки жагын арасында болот азыр. Отун элдер миллион деп саткан аттай эле бар да бул өзү. Ушундай экен, а? Миллионго ылайык экен да. Көкүрөгү, башы, мойну. Жанар. Hı? Я мине бер, досум, ушинтип баштай беребиз кийин. Ана жакшы ат экен. Жоош дагы экен, а? Жоош. Кышка жүрөт. Мынакей ат сүйүүчүлөр, жылкы көрөрмандары. Мынакей бүгүн Жалал Абад областы, Нокен, Кызыл кыштак жергесинен ушул сиздер көрүп турган курч көрктүү, бир сындуу жакшы ат сатууга чыгып атат, туугандар. Азыр мен сиздерге ээсинен жакшы кылып маалыматын алып берем. Сиздер каналга катталып, жакшы ой пикирлерди комментарийге жазып, ушундай бир көрктүү курч ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз, туугандар. Мынакей, бирок өтө жакшы экен мына өзүнүн алып жүрүштөрү аттын. Мына видеого чейин дагы көрдүм атты. Мындай бала чака деле жетелеп, минип карай берет экен. Анан дагы калган маалыматын ээсинен алып берейин, туугандар. Досум, ушундай токтотуп эми аттын маалыматын бир четтен баштасак. Аттын жашынан баштайлычы. Жашы 2 асый. Аха. Бою 1.55-тен өйдө, 1.60ка жакын чыгат, кудай кааласа. Ама ат жоош жакшы экен, а, досум, а? Курч. Курч. Айгырга бир жыл жүргөн. Субайларда. Субайларда. Айгыры деле, досум, жакшы окшойт, баягы. Кудай кааласа. Немеге деле, кулун пулунга деле тиш сала турган ат эмес экен. Жол таза. Кошко жүрө берет. Ушундай айтканда сразу аттын Ишке деле жарайт. коюн. Ишке деле жарайт деген. Окей. Улагы деле бар. Гарантия. Улагы бар, гарантия. Кудай кааласа. Талмайт. Ат Жашы баягы. сындуу. Үйгө коюп кое турган ат экен да өзүчү. Баягы бала чака деле минип кете берет, көтүнө бир чаап өтүп кете берет, нары бери деле. Курч, жакшы ат экен. Ай, палбан. Үстүндө Өйдө ылдыйга бирдей басат. Өтө белди, өтө күчтүү, жакшы. Бир жыл үйүрдө жүргөн. Эгер кашка басканда улакты алат да, кудай кааласа. Шу Досум, адрес ушундай Нокен, токтотайын, Кызыл атты мен деген айылында жакындан бир турат. жакшы кылып тартып коеюн атты. Омуроолору да жакшы экен аттын, көкүрөктөрү. Красавчик экен да биягы. Досум, бою канча чыгып калат аттын? Бою 1.60ка жакын чыгат. Бою 1.60ка жакын чыгат экен. 55тен 60 чыгып калса керек. Учкач турат. Ооба. Жери чыгат. Жери. Жайлоого деле деген, а? Така пакага жоош, досум, а? Жоош. Досум, баасын канча коебуз эми? Сата турган ой менен жакын эле 230 деп атам. 230 000 сом, а? Улагы Кудай кааласа. жакшы. Баары жарайт. Алган адам күйбөйт, кудай кааласа. Ат жоош экен, бастыктары деле жакшы экен. Жайлоого деле минсе болот экен. Баягы эшигинин астында токуду. Мына биздин жаныбызда жүргөн жаш бала өзү кармап, жетелеп, суу-пууга деле нарак беракка жоош экен ат өзү. Мынакей, туугандар, колдон келишинче маалыматын алдык. Эгер ат жаккан болсо, ээсине дагы чалып, байланышып, соодалашып алсаңар болот. Ээсинин номери экранда болот. Кудай кааласа, ат жакшы ат экен. Досум, до конца битте кое берип коесуң, булдыйга өйдө кое бергин. Азыр бир аттын ылдамдыгына бир чогуу күбө болойлучу, бирок өтө чыйракчылык экен аттын өзүнүн алып жүрүштөрү. Мына палбан жетелеп карап атты баячы. Атың ким? Айбек. Айбек, чеге ачылып отур. О, мына жаман күлүкчүлүк экен амачы. Так, жаныбар.